Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер. 2025-2026 окуу жылына балдарды мектепке каттоо боюнча быйыл кыйла жеңил болуп калды. Документ көп чогултпайбыз. Түндүк тиркемеси аркылуу эле каттайбыз. Түндүк тиркемесин сөзсүз бул мамлекеттен жаңылап алгыла. Акыркы эмеге кирсеңиз обновить деп чыгып калмаса, обновить кылып анан кийин кирсеңиздер, сол жаңы билим деген эме приложение чыгат. Түндүккө киребиз, пароль теребиз. Андан кийин өзүбүздүн баракча ачылат. Бул жерде өзүнүн баракча ачылып, кызматтар деген бар. Кызматтарга кирсек, билим деген чыгып калган. Андан кийин билимди басабыз. Мектепке электрондо каттоо дегенди басабыз. Буну басканыбызда биз бул жерде окусак болот. Бул жерде жазылган нерсе биринчи этап 2-июнга чейин болот. 2-июнга чейин ошо балаңыздын өзүңүздүн катталган прописка боюнча эле мектепке жаздыра аласыз. Ушу мектепке жаздыра аласыз. Андан эгерде жок, ал мектепке жаздырбайм, башка мектепке десеңиз, анда сунуштагы мектептен баш тартуу дегенди бассаңыз, анан баш тартуунун себебин жазып туруп, анан бул экинчи этап, ушундан кийин экинчи этап өтөсүз. Экинчи этап болсо 2-июндан 15-августка чейин болот. Бул жерде айта кетчү нерсе, биринчи турда эле катталып койгон жакшы, себеби экинчи турда сиз күтүп аткан мектеп толуп калмаса, ал мектепке дагы каттай албай каласыз. Ошондуктан биринчи этапта катталып туруп, кийин экинчи этаптан которсоңуздар болот. Андан кийин өтүм менен жиберүүнү басабыз. Бул жерде өзүңүз балаңыздын фамилия аты чыгып калат. Аны тандап туруп, андан арын басабыз. Муну басканда фамилия аты, туулган жыл, ай күнү чыгат. Бул жерде эме болсо, сынып деген же классы чыгып калат. Биринчи класс же экинчи класска чыгып калат. Себеби экинчи класстар быйыл ДРД классында окуган балдар мектеп тарабынан катталган бир сайтка, ошол сайт аркылуу бир экинчи класс деп чыгып калышат да. Ал эми бакчадагылар же ДРД классында окуган балдар биринчи класс болуп чыгышат. Бул жерде мектеп тандайсыз, анан окуу тилин тандап туруп, телефон номеринин тууралыгын, почтанын тууралыгын карайсыздар, анан мектепке каттоону басканыңызда мектепке ийгиликтүү катталды деп чыгат.